Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Мен бүгүн сиздерге бул чыгарылышта Баткен шаарында стройматериалдардын баалары кандай болуп калды экен десеңиздер, ушул стройматериалдын баалары менен бул чыгарылышта толук кандуу сиздерге тааныштырам. Мен азыр тааныштыруучу магазин бул Курулуш Ордо стройматериал магазини. Ушул магазинде сиздерге керектүү болгон цемент, үйгө керектүү буюмдар, санузел буюмдары, жыгачтар, фанералар, ушулардын бүт баары баасы менен сиздер менен тааныштырам. Андыктан бул чыгарылышты акырына чейин көрүңүздөр, лайк басып, комментарий калтырыңыздар. Биз баштадык. Менин жанымда азыркы учурда ушул Курулуш Ордо магазининин ээси турат. Ушул ээсинен сурап, сиздерге керектүү маалыматтарды толук жеткирем. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Соода жакшы болуп жатабы? Кудайга шүгүр, секин. Жаз келип, элдин баары стройканы баштаган жатат, кудай буюрса. Демек, сиздердин магазинге келип, өздөрүнө керектүү материалдын баарын таба алабы, кандай дейсиз? Ооба, таба алат. Табылат, э? Сиздер негизинен эмнелер сатасыздар бул жерде? Бул жерде основной рейка, вагонка. Рейка, вагонка. Пластик, МДФ, ОСБ. Пластик, МДФ, УСБ, бүт баары бар деңизчи. Анда биз четинен таанышсак болобу анда, э? Ооба. Биз анда негизги могу рейкалар менен тааныштырайлы. Бул кандай рейка булар? Булар плинтус булар. Булар потолочный, половой болуп бөлүнөт. Потолочный, половой болгон плинтустар, э? Булар кубу канча сом болот? Куб эмес, булар метр, погонометр эсептелинет. Погонометрге эсептелинет, э? Метринде канча сомдон алышат анда? Метри 25 сомдон башталат. 25 сомдон 60 сомго чейин. 25 сомдон 60 сомго чейин. Бул жерде бааларын жазып койгонбуз. Караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде даана кылып жазып коюптур. Сиздер тандап алсаңыздар, 25 сомдон 60 сомго чейинки плинтустардын түрү бар экен. Булар кандай? Булар вагонка. Булар вагонкалар, э? Булар дагы ошо метри менен сатылабы ушунда? Жок, булар штук болуп эсептелинет, ошондо погонометр, метр квадраты 650 сомдон 375 сомго чейин. Штук болуп эсептелинет, метр квадраты 650дөн 350 сом чейин болот ошондой, э? Жакшы, жакшы. Рейкалар да бар турбайбы бул жерде? Буну атайын бул жасалган окшойт, э? Өзүбүз жасайбыз аны. Өзүңүздөр атайын бир эме өткөрүп, станоктон өткөрүп, жасап, даяр кылып коесуздар. Келет, алып барат, коюп, ишти кыла берет. Станокко салып отурбайт, э? 5ке 3 рейкалар бар экен. Бир штугу 38 сомдон. Туура эле айттымбы? Бир штугунун метри 38 сомдон болот, э? Метри 38 сомдон. Биз улантабыз. Караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде негизинен бүт эле силерге керектүү строй товарлар бүт баары бар экен. Бул кандай, УСБбы? УСБ, 1,5дик толщинасында 1300 сом бир штугу. Бир штугу 1300 сомдон. Кандай эмес деп коесуз? 1,5дик толщинасы. 1,5дик толщинасы, э? УСБлар. Бул үчөө тең бирби? Жок, отдельный, бул 1,5дик, бул 0,9дук, бул 1,2лик толщина. Бул 1,2лик, бул 0,9дук, бул 1,5дык, э? Баалары кандай болуп калат? Баалары 780, 800 ушундай башталып кете берет. 780, 800, 1000, 1300 сом, э? Биз шпаклевка Ротбанктарга келдик. Шпаклевкалар канчадан, булар кайсы жактан келишет? Бул Кызыл Кыяныкы. Кызыл Кыянын шпаклевкалары. Сатен Ротбанк булар 200дөн сатылып атат. Бул жерде Семсем 555тер булар Оштон. Семсем 555тер булар Оштон келет. Булар Кызыл Кыядан келет. 200дөн сатылат булар, э? Жакшы. Мыналар бул атайын жанагы үйдүн ичинде лестницага кое турганбы, э? Ушунда. Бабочкалар. Булар штугу эмесине карап сатыла берет, э? Сантиметрлерине карап. Сантиметрине карап сатылат. Жакшы. Биз анда ичине кирип көрөлү. Охо, бул ичинде керектүү нерсенин бүт баары бар турбайбы? Сиз стройка баштасаңыз, демек, бир магазинден жиптен баштап фанера, куб, жыгач, бүт баарын алсаңыз болот экен, туурабы? Краскалар да бар турбайбы, э? Краскалардын эң сапаттуулары кайсылар? Краскалардын эң сапаттуулары булар Атрак болот, половойлордон. Эмаль, грунтовка, битумный лак, бүт баардыгы бар. Бүт баардыгы бар. Баалары кандай дейсиз, ыңгайлуу элеби элге? Ооба, элге ыңгайлуу, суммасы дагы. Суммасы дагы ыңгайлуу. Менде бир суроо бар да. Азыркы учурда элдер айтып атышат, стройка кылайлы десек, стройматериалдар кымбат болуп жатат дейт. Сиз кандай деп айтасыз, азыркы учурда былтырга караганда өзгөрүү барбы? Былтырга караганда, ооба, өзгөрүү бар, кичине кымбатчылык болуп атат. Азыр граница жабык болуп, товар жок болуп, ушундай болуп атат. Дүйнөлүк мындай талап ушундай болуп жатат десеңиз болот, а себеби дегенде бул коронавируска байланыштуу көп чек арабыз жабылгандан, анан экинчи тарабы бул доллардын кымбаттаганынан деп дагы айтып атышат, э? Ошондой. Бирок мындай көп эмес, э, кымбаттаганы? Жок, көп деле эмес. Былтырга караганда бир кичине эле бир айырмачылыгы бар. Демек, алсаңыздар болот экен. Караңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде мына санузелдик иштерге, душевой комнаталарга, бүт евроремонтко бүт нерсе керектүү повод товардын бүт баары бар экен. Баалары дагы анча деле кымбат эмес. Биз сиздерге санузелге керектүү буюмдар менен таанышып кетели. Бул душ немелер канча турат? Ванналар. Душтар 7300дөн башталат, 8000ге чейин. 7300дөн 8000 сомго чейин, э? Бөлүп бөлүп да сатып алган мыналар 7400 сомбу? Булар 7400. Баасын бул жерге жазып коюптур, 7400 сомдон ванналар да бар экен. Домашний туалеттер бар экен, 4500 сомдон. Бул кандай, бул душевой кабина, э? Азыр көпчүлүгү үйгө мондой эмеден коюп атышат да. Негизи канча бул, ушунун баалары канчадан? Бул мына карасы 28 000 турат, мына лагы 25 000 турат. Агы 25 000, бул карасы 28 000 сомдон, э? Раковиналар эмелер канча булар? 8300 сом экен, э? Булар 3000дөн башталат, 2800дөн башталат. 2800дөн баштап 8300. 8300 сомго чейин тандап алсаңыздар болот. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, душка, санузелге керектүү товардын аябай качественный түрлөрү да бар экен. Баасы да ыңгайлуу, 1800 сом дейт. Кыскасын айтканда, Курулуш Ордо дүкөнүнөн сиздер үйгө эмне керек болсо, эмне материал керек болсо, бүт баарын таба аласыздар. Мен силерге бул чыгарылышты толук көрсөңүздөр, али алдыда дагы көп товарларын көрсөтүп берем. Биз цементтерге келдик. Бул жерде цементтин эси 3 түрү бар деп айтып атышат. Кайсы тараптан келген цементтер бар? Бири Аравандыкы, бири мына Аравандыкы, Санжапиримдики булар. Араван, Санжапирим цементтери канча сомдон? 6 сом 80 тыйын. 6 сом 80 тыйын килограммы. Бул кандай бул? Бул Тажикстандыкы, 500дүк марка булар, 8 сомдон. Тажикстандыкы 500дүк марка, килограммы 8 сомдон, э? Бул юксы Кызыл океандык болуш керек, э? Кызыл океандыкы. Бул канчадан? 6 сом 80 тыйын. 6 сом 80 тыйындан. Пластиктер менен да сиздер менен тааныштырып кетели. Пластиктен да бул жерде өтө түрү көп экен. Мындай ак цветте жана сиздер каалагандай цветтер да бар экен. Бул пластиктер канчадан? Булар 4 метр узундугу 190 сом, 185 сом, ушундай суммасы. Узундугу 4 метр, 185 сом, 190 сом. Тандоосуна карап туруп, э? Бул жерде 3 метрликтери. Бул жагында 3 метрликтери бар. Булар канчадан? 150дөн 160ка чейин. 150 сомдон 160 сомго чейин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыркы заманда бүт нерсени тапса болот. Ушундай эле бир эле магазинден. Бир эле ушул магазинде бүт сиз каалаган товардын баары бар экен. Бул жерде линолеумдар бар экен. Линолеумдар дагы мына эки түрү бар экен, эки үч түрү бар экен. Булар метри канчадан? 180ден. 180 сомдон метрлери сатылып жатат. Жалпы айтканда, бул жакта стекловаттар дагы бар экен, МДФтер. Жана сиздер көргөнүңүздөрдөй, могул жакта стекловаттар, бул жакта башынан көрсөткөндөй рейканын түрлөрү бар. Бул жагында болсо даяр трубалар бар экен. Келесиздер, тандап тандап туруп ала бересиздер. Баасыны көп алсаңыздар, арзаныраак кылып түшүп берет экен. Урматтуу көрүүчүлөр, мен чыгарылышты жыйынтыктайм. Кайталап кеткендей, бул жерде сиздер каалаган стройматериалдын түрүнөн тапсаңыздар болот. Кийинки чыгарылыштан көрүшөбүз, аман болуңуздар.